Урматтуу жыйынтык катышуучулары, бүгүнкү кеңешменин отурумунун күн тартибинде эки маселе каралат. Биринчи маселе Баткен облусунун аймагындагы коомдук саясий абал жөнүндө. Экинчи маселе Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн Кыргыз-Тажик мамлекеттик чек арасындагы делимитация боюнча жүргүзүлүп жаткан иштери жана жалпы Баткен облусуна чек аралаш аймактардагы атайын өкмөттүн астына комиссиянын жүргүзүлүп жаткан иштери жөнүндө маалыматты угуу. Бүгүнкү күндө Баткен облусунун кошуна Өзбек жана Тажик республикалары менен чектешкен аймактарында достук мамилелерди чыңдоо, улуттар аралык чыр чатактарды болдурбоо, алдын алуу, экономикалык маданий байланыштарды чыңдоо максатында үзгүлтүксүз иш-чаралар жүргүзүп келет. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, 2019 жыл ичинде урматтуу президентибиз Сооронбай Шарипович тарабынан бизге жүктөлгөн милдеттерди аткаруу боюнча бир топ жолугушуулар болуп өттү. Жолугушууларда эки тараптын көйгөйлүү маселелер айтылып, белгиленген маселелерди биргеликте чечүү, чыр чатактардын чыгып кетүүсүн жол бербөө боюнча иш аракеттерди жүргүзүүлөр макулдашты. Бирок ошого карабастан тилекке каршы 2019 жылдын ичинде Кыргыз Республикасынын жарандары менен Тажик Республикасынын жарандарынын ортосунда 14 жолу чыр чатак катталды. Анын ичинен Баткен район аймагында 11 жолу, Лейнек район аймагында 3 жолу. Бул чыр чатактардын ичинен 8 жолкусунда курал колдонуу менен коштолгон. Ал эми 2019 жыл ичинде жалпы 59 жолу мыйзамсыз курулуш иштери жүргүзүү жана чек ара сызыгына мыйзамсыз бузуу фактылары катталган. Тажик Республикасынын жарандары тарабынан 37 жолу, Кыргыз Республикасынын жарандары тарабынан 10 жолу мыйзамсыз курулуш иштерин жүргүзүү иштери, ошондой эле чек ара сызыгын мыйзамсыз бузуу фактысы 12 жолу катталган. Жаңы 2020 жылдын 10 январында Баткен районунун Аксай айыл аймагынын Көкташ айылынын тургундары менен Тажик Республикасынын Исфара районунун Майский, Саманьон айылдарынын тургундары ортосунда чыр чатактар катталды. Аталган чыр чатактар жөнгө салуу боюнча облустун укук коргоо органдары менен жана күч түзүмдөрүнүн жетекчилерин турган атайын штаб түзүлүп, штабтын отурумунда чыр чатактарды жөнгө салуу боюнча тийиштүү иш-чаралар жүргүзүү тапшырмалары коюлган. Мындан сырткары чыр чатактар курал колдонуу менен катталгандыгына байланыштуу аймакта өзгөчө кырдаал абалы киргизилип, чек ара аймакта жашаган аялдарды жана жаш балдарды коопсуздуктарын камсыздоо максатында аларды убактылуу жайгаштыруу жайына алып келинип, тамак аш жана башка керектелүүчү буюмдар менен тиешелүү кызматтар тарабынан камсыз кылынды. Мен ойлойм, бүгүнкү күндө эки тарапта да атайын чек ара аймактарында чыр чатактардын чыгуусуна кызыктар болгон, чагымчыл аракеттерди жүргүзүүнү көздөгөн иш аракеттер болушу мүмкүн. Ошондуктан аталган маселелер боюнча элдердин арасында түшүндүрүү иш чараларын жүргүзүү, аким, мэрлер, айыл өкмөт башчылары, аксакалдар жана мамлекеттик органдардын жетекчилери баарыбыз милдетибиз болуп саналат. Ошондуктан урматтуу жетекчилер, жергиликтүү өзүнчө башкаруу органдары элдер менен биргеликте иштеп, элдерге чагымчыл сөздөргө жана аракеттерге алдырып, чыр чатактардын чыгуусуна себепчи болуп, кээ бирлери ден соолугунан айрылып, айрымдар кайгылуу окуяларда кериптер болуп калуусунун алдын алуу биздин милдетибиз.